Ассаламу алейкум, урматтуу биздин калай калк, урматтуу жамаат, баарыңыздарга кадырлуу кеч. Мынакей өзүңүздөр көрүп турганда өтө жакшы бир Алла Тааланын кудуретти, Алла Тааланын жакшы бир күнүндө турабыз. Ушул сыяктуу погодада, ушундай көз ирмемдерде сиздер үчүн жакшы бир видео тартып, сиздер үчүн жакшы бир чыгарыш кылайын деген максатта турабыз. Бүгүн 31 июль 2024 жыл, мынтип биз асырдан кийин кечки шамга чейин койлорду кайтаруунун алдында турабыз туугандар. Мынакей буга чейинки видеолорду айтып өтсөк, ушул өтө жакшы ой пикирлерди билдирип, жакшы комментарийлерди жазып өтүштү. Андыктан ушул видеодогу суроолорго бир ирет жооп берүү иретинде жана өзүбүздүн алган тажрыйбабызды сиздер менен бөлүшүү иретинде бул видео тартылат. Андыктан биз менен чогулуңуздар, сиздер үчүн өтө жакшы чыгарылыш болот турандар. Мынакей сиздер көрүп турган бул өзүбүздүн буюрса быйыл урупка коеюн деген кошкорубуз. Бул дагы деле козу тишкен. Азыр ачып көрсөтөйүн өзү алдыңыздарга. Мынакей тишини кечээ күнү карадым эле, тиш дагы деле жара эле экен. Мен жарып калды деп ойлоп турмун. Мынакей көргөнүңүздөрдөй бул тишини алдыга сүрө эле экен дагы. Буюрса ушул сентябрь айларында ушул тишин жара турган козу окшойт. Себеби былтыр ушул жай айларында туулган козудай мага көрүндү. Аябай жакшы экен. Негизи Алла Таалам өзү берекесин берсин, ар бир үйгө ушул жакшы чарба, жакшы берекесин кутун жаадырсын туугандар. Андыктан бүгүнкү чыгарылышка токтоло өтсөк, суроолор тууралуу. Кечеги мурдагы чыгарылган чыгарылышта өтө жакшы ой пикирлерди билдирдиңиздер, баарыңыздарга терең ыраазыбыз. Андыктан жакшы бир эки суроого токтоло өтсөк, биринчи суроо деле эмес, бул жакшы кеңеш, өзүнүн ой пикирин билдирип өтүптүр бир тууганыбыз. Ал мындай жазган да төмөндөгүчө, аны сиздер деле окуганыңыздар, балким окугандырсыздар. Ал кой баккан менен жылкы мал баккан адамдардын айырмасы чоң экен дейт. Себеби базарга чыксаң, ушул жылкы саткандарды карасаң, жылкы саткандар бир аз текебер менен өзү келип, баштарын көтөрүп, бир аз адамдык сапаты башкача болот экен дейт. Ал эми ушул сыяктуу кой саткан, кой базарга барсаң, баардыгы эле ушу кичипейин, ассаламу алейкум, келиңиз, мынча сом, мынча сом деп жакшы сүйлөйт дейт да. Аны мен деле байкагам да, туура дал ушундай негизи. Себеби бул жөн жайдан болбосо керек. Себеби ушул заманга чейин ар бир өткөн пайгамбар кесиби ушул жаштык кези болобу, эмнеси болбосун, ушул мал жандык эмес, именно кой жандык да. Баары кой кайтарып, кой баккан дейт да. Андыктан баарыңыздар ушул чакырып өтөйүн, койдо береке бар, койдо биз үйрөнчү өтө жакшы касиеттер бар. Андыктан муну сиздер дагы билип алыңыздар, балким сиздердин келечектеги өзүңүздөрдү чыгаруучу чечимдериңиздерге бул дагы бир аз болсо дагы таасирин тийгизип калышы мүмкүн. Андыктан экинчи суроого токтоло өтсөк, экинчи суроо өтө мага жакты негизи. Өтө жакшы чыгарылыш кылып атасың, өзүң чыгарылыштан сырткары бизге өзүңдүн даабатыңды дагы айтып атасың дейт да. Андыктан ушул кеп кеңеш мага аябай жакты дагы. Ушул кеп кеңештин артынан ушул мындан кийин ар бир кылып чыгарылган чыгарылышта кошумча иретинде ушул Алла Тааланын мактоо иретинде ушул сиздерге ушул бир аз өзүңдүн билген илим, бир аз кичине болсо дагы өзүңдүн билген илимимен сиздер менен бөлүшүп, бул дүйнөдөгү эле жашооону эмес, балким акыреттеги түгөлүк жашооңуздарга дагы таасирди тийгизип өтөйлү деген максатта туугандар. Андыктан мен сиздерге даабат айтып, мен сиздерге кеп кеңешим берчү дейм, мен эч ким эмесмин, менин эч кандай илимим да жок, кандай илимий мындай ислам дини тууралуу болгону ушул сиздер сыяктуу ушул видеодон, ушул ютубтан көп көрөбүз. Чубак ажы дамылабызды, Максат ажы дамылаларды, ошол сыяктуу күчтүү дамылалардын маектеринин жооп суроолорун көрүп турабыз. Андыктан ошолорду көрүп билишибиз дагы бул илим туугандары. Ошолордун арасынан өзүбүз билген, өзүбүзгө жаккан хадистерден же болсо өзүбүзгө жаккан маектерди сиздерге дагы бир аз чагылдырып өтөбүз туугандар. Андыктан бүгүнкү чыгарылышта бир аз кошуп өтсөм, ушул пайгамбарыбыздын доорунда намазды окуп мечитте отурган сахабаларга пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга мактоолор болсун, ушул салам салаваттар болсун туугандар. Ушул эмне дейт, мынакей азыр алдыңыздарга бир ушул инсан кетти, сахаба. Ушул буюрса бейиши дейт экен аларга. Анан сахабалар таң калат экен, бул эмне, кандай адаты бар экен, эмне үчүн буну бейиши деп атат экен деп өтө жакшы мынтип кызыктар болуп, балким биз билбеген, биз кылбаган адаттар барбы деп бир артынан аңдый башташат экен. Барса баары эле ошол сахабалар кылгандай эле амал, ошондой эле дара таалып, ошол сыяктуу эле намаз кылып, ошол сыяктуу эле саждага жатып, ошол сыяктуу эле дуа кылат экен. Анан кылган адаттарында деле өзгөчөлүк таппайт экен. Анан арасынан бир сахаба өтө кызыгып, ошол бейиши болосун деген, бейиши болот деген сахабанын үйүнө келип, Аллахтын ушул пендеси, ушул биз дагы
Бир аз кыйын учурга келип калдык, үйүңүздө бир эки күн түнөйүн дедим эле, жардам бере аласызбы десе, макул деп эле үйүнө алып кетет экен. Анан үйүнө кирип, ушул меймандык, меймандостугун көрүп, жакшы экен деп, анан артынан бир күн аңдайт экен. Аңдыса, тейги эле ал мындай пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам айткандай бейиши дегенде ишинсиз мындай өзгөчөлүк байкай албайт экен да. Бул эмненин эсебинен бейиши дептир, эмне үчүн бул бейиши болушу мүмкүн деп кечинде туруп пайлайт экен. Бул элдер ушул бул өзү саждага туруп, тахаджуд намаздарга туруп, ибадат кылып атса ал уктайт экен. Анан бунда эмне өзгөчөлүгү бар экен деп акыры ушинтип ушунчалык кызыктар болуп акыры сурайт экен. Эй Алланын ушул пендеси, сени ушул пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам сүйүнүчтүк кабар айтып, сени ушул бейиши деди эле. Сен биз билбеген кандай адатың бар? Ошол адатыңды бизге дагы үйрөтчү, биз дагы үйрөнүп, балким биз дагы бейишке киретербиз десе, анан баягы бейиши деген пенде ойлонуп, мен ушул сиздер катары эле ибадат кылам, сиздер катары эле намаз окуймун, таңдатты курамын, менин эч кандай андай адатым жок экен деп ойлонуп, анан менде ушул бир адат бар дейт экен. Ушул күндө кечинде жатып атып болгону, ушул менин көңүлүмө ооруткан, мени кыйнаган, болсо мен бир аз ошол мага жаман сөз сүйлөгөн баардыгын ушул кечирип, Алла Таала мен ушул мага бир аз зыян тийгизген пенделердин баардыгын кечирдим. Менде эч кандай эч кимде мындай жаман оюм жок, эч кандай жаман кыялым жок, бирөөгө мындай жаман зулумдугум да жок, баарын Алла Таала кечирдим, мен ыраазымын дейт экен да. Мен күндө ушинтип дуа кылып жатам дейт экен. Анткени туугандар, көрдүңүздөр, ушул бир гана адатта Алла Таалага жагуучу ушундай кээде ушундай учурлар болот. Адамдын кандай жашасына, кандай өмүр сүрүүсүнө Алла Таалам карабай, балким ушул бир адаты себебинен адамдар бейиш болушу мүмкүн да. Андыктан ушул баардыгыңыздар ушул Алла Таалааны сүйүп, Алла Таалаанын ушул амалдарына бекем болуп, пайгамбар Мухаммед Мустафа саллаллаху алейхи ва саллам сүннөт амалдарына бекем болуп тартыптуу жашоону өткөрөлү туугандар. Бул дүйнө ушул болгону акыреттин бир саатына татып алган дүйнө. Бул дүйнө өтөт кетет, канчалык бай болбойлу, канчалык байманат болбойлу, болгону ушул бир жарым метр квадрат жерге ушул көмүлөбүз. Баарыбыз бизди шашып ушул көмүп качышат, анан биз өзү жалгыз ушул Алла Таалаанын өзүнүн кудурети менен ушул жерде өзүбүзгө насип кылган, анда дагы насип кылса ошол жерде Алла Таалага өзүбүздүн сурак сабабыбыз берилет. Андыктан ар бирибиздин амал китептерибиз оң жагыбыздан берилип, Алла Таалам берген суроолорго, ушул суроолорго туура жооп берип, баарыбызга акыретте ушул түгөлүк жашоодо бейиште дагы чогуу жашоону Алла Таалам насип кылсын туугандар. Мынакей буюрса ушул сыяктуу эми бир аз бүгүнкү чыгарылыш башкача болуп калды. Алар аны сиздер туура түшүнөсүз деген үмүттөмүн. Ката кемчиликтер кетсе Алла Таалам өзү кечирсин. Алла Таалам өзү кудуреттүү зат, ушундай бүткүл ааламды жаратуучусу, жанды жансаттар бир гана Алла Таалага муктаждык жараткан Аллахым өзү бизди колдоп, ар кандай деле кырсыктардан, акыбаттардан Алла Таалам өзү сактасын. Туугандар, мынакей буюрса эфирди жыйынтыктоо алдында турабыз. Мынакей ушул мындай сиздер дагы бир гана бул дүйнөнүн эмес, акыреттин жашоосуна аракет кылалы. Бул дүйнөдө дагы, акыретте дагы ошол толук динде жашап өтүүгө Алла Таалам өзү насип кылсын. Буюрса ар бир үйдүн береке буту эч качан үзүлбөсүн. Ар бириңиздердин кылган амалдарыңыздарды, окуган намаз, кылган дубаларыңызды Алла Таалам өзү кабыл кылган болсун. Андыктан буюрса бул чыгарылышта сиздерге жаккан деген ой пикирдемин. Эгерде сиздерге жаккан болсо ушул колдон келишинче колдоо иретинде бизге класстан басып өзүңүздөрдүн ой пикириңиздерди ушул комментарийге жазып өтсөңүздөр болот туугандар. Андыктан баарыңыздарга ассаламу алейкум, рахматуллахи ва баракатуху.